Ассаламу алейкум, жамаат! Мынакей, бүгүн Талант Саяпкердин үйүндөбүз, 15 февраль. Талант Саяпкер бүгүн жаңы ат чыгарам дейт. Базар алып келдим дейт. Бою 1.55, акчасы 170 миң сом кеми бар дейт. Жазгы эки асы болот экен, путу колу таза, жеп ичкен жакшы дейт. Ака, келеси да жакшы экен дейт. Кечээ Кочкор Атада улакта салып көрдүм дейт. Ака, уят кылбайт дейт. Бир эле айыбы мына путунда эски тебеленген жери бар экен эле. Ай, этият кыл, этият кыл, этият. Бери буруп койгондо бир не кылып коеюн. Же бияка бир жылып алат койчу. Какчы болсун бери. Ай, жаным. Жаңы сыятта зор, зор тарбияда булчу. Мынакей, жоон жолт экен. Болду, болду, болду. Путун көрсөтүп коеюнчу ке. Ошол жерде туруп, ошол. Ну, балдарым келип алып тур, тебелеп кетпесин. Мына бир эле айыбы мына жерде тебеленген жери бар экен мына. Алдыңкы бутунда. Кечээ дагы ошол жерин тебелеп койду дейт. 170 миң сом жаңасы, жазгы эки асы, бою 1.55ке такайсыңар. Путу колу жоон, жолпу, пейил куругу жоош. Жалгыз атка эми катуу барат экен, келеге да жакшы барат дейт. Кечээ али 250 миң деген атка караганда, ака, бул жакшы барат экен дейт. Жаш балдар улакты быйыл курка коюп, эмдиги жылы зор чабам деген адамдар болсо, мындай орто ат кылам деген адамдар болсо, чалгыла.